Жасалма интеллект торунда сынчылоо жүгүртө билүү эң керек жөндөмгө айланууда. Жасалма интеллект киши баласына жаратат деген коркунучтар ичинде жалган маалыматтын сапаты дагы, көлөмү дагы түркүрөп өсүшү аталат. Дипфейк сыяктуу жалган маалымат өндүрүүнүн күчтүү технологияларын алгачкылардан болуп шылуундар өздөштүрүп, кыргызстандыктардын дагы алдап акчасын кагып алып жатышканы белгилүү. Мындай технологиялар улам ылдамдап өнүгө бериши мүмкүн. Демек ага каршы туруш үчүн киши маалыматты талдаганды, ак менен караны ажыратканды билиши керек. Мындай жөндөм мектепте калыптандырылышы керек. Бирок кыргыз окуучуларынын дээрлик көпчүлүгү окуган текстин түшүнө албай тургандыгын изилдөөлөр көрсөтүп келет. Маалыматты талдай билүү жасалма интеллект менен иштешүү үчүн дагы керек. Жасалма интеллект учурдагы иштөө жолдорун, кесиптердин табиятын өзгөртүп жатканы ал жараткан дагы бир чоң коркунуч. Мисалы, ошол эле ChatGPT аркылуу талдап жазып, керектүү иште аткартуу же маалыматты алуу бардык кесип ээлерине керектүү жөндөм болуп калмакчы. Бирок жасалма интеллект 100% учурда так жооп берет дегенди түшүндүрбөйт. Учурдагы GPT-4 моделинин жоопторунун тактыгы тармагына жараша 20-40% тегерегинде. Ал кайсы учурда сизге туура маалымат берип жатат же адашып, туура эмес маалымат экенин билиш үчүн дагы сынчылоо жүгүрткөндү билиш керек. Сынчылоо жүгүртүү айтканга эле ишене бербей, жөн эле суроо бергенди жөндөм кылгандан башталат. Сынчылоо жүгүртүүнүн жасалма интеллект орундагы орду тууралуу жакынкы учурда жаңы видеолорубуздан айтып беребиз.